Мырзаке айылында балдар үчүн мыкты оюн зоок парк ачылыптыр. Бүгүн сиздер менен балдар үчүн абдан кызыктуу жана пайдалуу жерди бөлүшкүм келип турат. Биз бүгүн Бамбино балдар оюн зоок паркына келдик жана бул видеодо парк тууралуу толук, кеңири обзор жасап берем. Эгер сизде да бала бар болсо, кайсы жер коопсуз, балам зерикпей ойнойбу, акчасы акталабы деген суроолор болсо, бул видео сиз үчүн. Бамбино балдар паркы Мырзаке айылында, Глобус супермаркетинин үчүнчү кабатында, айылдын так ортосунда жайгашкан. Парк күн сайын 10дон кечки 8ге чейин иштейт. Бул убакыт ата энелер үчүн да абдан ыңгайлуу. Киргенде эле сол тарапта бут кийимдерди тизип коюучу текчелер, кийим кече илип коюучу атайын жерлер бар. Баары таза, иреттүү, балдардын коопсуз ойношу үчүн шарт түзүлгөн. Бул жерде айланма отургучтар, ат сыяктуу айланма оюндар, жумшак, коопсуз оюнчуктар бар экен. Майда шарик топтор менен ойной турган эки өзүнчө зона: биринде горкасы бар, экинчисинде шарикти салып, кайра аттырып чыгаруучу өнүктүрүүчү оюндар бар. Бул оюндар балдардын көңүл топтоосун, кыймыл аракетин өнүктүрөт. Бөбөктөр үчүн парктын ичинде ичине кирип айлана турган эки айланма бар экен. Мындан тышкары машинага майда шариктерди салып ойной турган зона, кичинекей горкасы бар аянтча бар экен. Бул зоналар айрыкча 1 жаштан 4 жаштагы балдарга чейин ылайыктуу. Андан кийинки жаштагылар үчүн дагы бул жакта аркан менен чыгып, жогору көтөрүлүп, сыйгалак менен түшө турган оюндар бар экен. Ошондой эле батут, ар кандай машиналар, мини домик, минип алып жүрө турган кыймылдаган жаныбар оюнчуктар бар экен. Бул оюндар балдардын энергиясын чыгаруусуна, активдүү кыймылда болушуна, өз алдынча ойноосуна жардам берет. Бул парктын дагы бир чоң плюс жагы — ата энелер үчүн ыңгайлуу шарттар. Полу жылуу, ата энелер балдары менен кошо кирип, көзөмөлдөп отурса болот экен, отурчу жерлер бар экен. Эң маанилүүсү, кызматкерлер залдын ичинде дайыма айланып, балдарды карап турушат экен. Кошумча видео камералар орнотулган экен. Дагы бир ыңгайлуу жагы, экинчи жана үчүнчү кабаттарда кошумча кафелер жайгашыптыр. Биз өзүбүз экинчи кабаттагы Ширдем кафесине кирдик. Ал жактан пицца заказ кылдык. Ысык, даамдуу, болжол менен 15 мүнөттүн ичинде свежий кылып даярдап беришти. Бул жерлер балдар ойноп жаткан учурда ата энелер үчүн тамактанууга же чай ичип отурууга абдан ыңгайлуу экен. Бул паркка кирерде балдарыңыз үчүн атайын суусундуктар сөзсүз алып алыңыздар, себеби бала көп чуркап ойноп, бат тердеп, бул жерде чаңкай беришет экен. Ошон үчүн суу алып алсаңыздар, жакшы болот экен. Бул видео эч кандай реклама эмес. Мырзакенин так ортосунда бизге дал ушундай нерсе гана жетпей турган. Биз Өзгөнгө, Ошко барып же Кара Кулжага барчубуз. Эми мынакей өзүбүздүн айылыбызда дагы сонун парк ачылып, кубанып, сиздер менен бөлүшкүм келген учур. Бул макаронстор эле өзүнчө көздүн жоосун алып, аябай сонун энергия тартуулайт экен. Эми баалары боюнча айта турган болсом, бул жерде баалары 1 жаштан 3 жашка чейин 150 сом экен, 4 жаштан 7 жашка чейин 200 сом экен, 8 жаштан 12 жашка чейин 250 сом экен. Баасы менен сапаты дал келет деп ойлойм. Жалпысынан айтканда, Бамбино балдар оюн зоок паркы бизге аябай жакты. Таза, коопсуз, ар кандай жаштагы балдар үчүн оюндар жетиштүү экен. Балдарыңызды пайдалуу жана кызыктуу эс алдыргыңыз келсе, бул жерди сунуштайм. А эгерде бул паркка барып көрсөңүз, анда комментарийге сөзсүз ой пикириңизди калтырыңыз. Видео пайдалуу болгон болсо, лайк басып, каналыбызга катталып, досторуңуз менен бөлүшүүнү унутпаңыз.